Atası balların çoğuldu. Ballarım meni baylap berip olgon jok silerge. Künüm tünüm çenemdü. Allah bergen ömür kıska. Oşonduktan silerge murastı bölöyün. Murastı bölüden burada aytıp koyulgan eskerti turgan nerseler bar. Kimeñer aramğa barsañar, para alsañar, jamandıktı köp kılsañar, kızlarga köz artsañar, aytor ışıl jamandıktarı kılgandarga muras jok deydi. Tekşerüden ötüşüñer kerek, egzaminden ötüşüñer kerek dep atası eskertip koyat. Birönün aksına kıyanat kılbaşıñar kerek, birönün akçasını jebeşiñer kerek degen siyaktı sözlerini aytat. Балдар тарагандан кийин атасы сыноо үчүн сыноо максатында жолго бир канча алтынды коюп коёт. Алтын тыйындарды коюп болгондон кийин чоң уулу келип басып үйгө жакындаган учурда алтын жатат. Атам бизди экзамен кылыш үчүн, сынаш үчүн атайын үч алтындарды коюп койгон. Муну алып кетсем азыр мен мурасыз калып калам, коёмун деп, албай эле коёюн деп ал жерден басып өтүп кетет. Экинчи кишинекей баласы келип алтынды көрөт, эки жакты карайт, алтынды алат дагы кайра басып кетет. Ичинен агасы, байкеси сүйүндү, бул алтынды алып кетти, эми бардык мурасы мага калат, алтын бийликтер мага калат деп. Ичинен сүйүндү, кубанды. Бирок кубаныч узакка барган жок. Кечке чейин күтүштү. Кенже баласы келди. Эмне үчүн жолдогу алтынды алдыңыз? Ал алтындар азыр деле алдымда дейт. Анын ким түшүрүп койду экен деп ээсин издеп табуу максатында суробаган, борбаган жерим калбады. Ээсин тапкан жокмун. Муну аманат жанымда бир тыйын да казайган жок. Ээси келсе беребиз деп алдым эле. Дейт. Ошондо бардык мына сага калат уулум. Сен татыптысың мураска деп кенже уулуна мурасты бөлөт. Чоң баласы эмне үчүн ата бул алтынды менде калышы мүмкүн эле, бирок мен алган жокмун. Ооба уулум, сен алган жоксуң, бирок мурастан атам атайын экзамен сыноо кылып атат деп сыноодон жыгырып калбай, мурастан калып калбайын деген максат ой тилек менен гана сен алтын тыйындарды алган жоксуң. Деп сабак берген. Бирөөлөр бар, урматтуу мусулман бир тууган арзылаган мурас үчүн, байлыгы үчүн, бийлиги үчүн агасы инисине карабай коёт. Арзылаган бир метр жер үчүн араздашат, талашат. Мен корккон нерсе арзылаган байлык, бийлиги үчүн, жер үчүн, арзылаган чарчы метр жер үчүн бир бириңерди, бир тууган бир тууганды карабай коюшунан корком деген эле го. Чындыгында ошондой. Бүгүн бир тууганы менен араздашып жүргөндөр бар. Арзылган жер үчүн. Өмүрүңүз узун болушун кааласаңыз, бир туугандар менен бекем эл шаркакта болуңуз.